Ассалам алейкум, туугандар! Мен сиздер үчүн бир жакшынакай, таза, татынакай, кичинекей, жалгыз жака турган үйдү тартып атам. Бул айылда немис улутундагы туугандар жашайт экен. Асфальттары, карасаңыздар, кенен, биягы асфальт таза, бар жок көчөлөрү таза. Немис улутундагы адамдар өзү жакшы карайт бар жокко. Эми момундай гаражы бар экен, туугандар, мындай үйү бар экен. Көрдүңүздөр, тыпыйган, таза, заборлор коюлган. Туугандар, азыр үйдүн ичине кирип көрсөтөм. Үйдүн ичи, жери 10 соток жери менен үйү, кандай десем, жакшы эме кылыптыр, өзүнө шарттарын түзүп алыптыр. Тетигине баня бар, сарайы бар экен. Мына сарай. Бул сарайдын узундугу 12 метр, ичинде 8-9 уй багам дейт, калганы кладовка дейт. Эми үйдүн ичине кирип кетсек, мынакей үйдүн ичи башталышы. Эми немис улутундагы болсо дагы, көчүп кетип атат экен, үйүнү сатам дейт, туугандар. Кладовка, свет өчүк. Эгерде биягы кладовка, мынакей кладовка, көп нерсеси бар экен, бирок баардыгын сатам дейт, бекер калтырбайм дейт, бар жокту сатам дейт. Ошо, туугандар, мынакей үйү үч комнатадан болот экен. Мынакей печкасы бар, үйдүн ичинде суу бар. Светти жандырайык. Мынакей үйдүн ичинде суу бар, мынакей спальныйсы бар экен, спальныйсы бар экен, бир спальный. Мынакей жатаканасы татынакай ремонту менен. Мынакей, көрүңүздөр, жакшы спальнясы бар экен. Мына кухнясы болсо, бул зал экен, и залдан дагы бир спальный бар экен. Мынакей спальный, жакшынакай детская, чоң спальнясы бар экен. Жалгыз турган, жака турган үй, ремонту менен. Мынакей, көрүңүздөр, обойлору бар. Мебелдерине сүйлөшүү, келишим түрүндө калтырып кетем дейт. Үйдүн баасы 470 000 дейт, туугандар. Мынакей жакшы, таза үй, көргүлө, тыпыйган. Мындай үйдү, кандай десем, табыш оңой болбой жатат мага дагы. Мен ошол агенттер аркылуу, через агентство эле таап атам, туугандар. Алар дагы уже билип калды, кандай үйлөрдү издеш керек, кандай үйлөрдү сунушташ керек, туугандар. Ошо эгерде сиздерге ушул үй ыңгайлуу болсо, алып тургандар болсо, чалгыла. Мен сөзсүз сиздерге ушул үйдү сунуштайт элем, себеп кичинекей бир үй бүлөгө өтө ыңгайлуу. Кладовкалары бар экен. Мынакей үй таза экен, мага жакты, туугандар. Эгерде малканасын айта кетсек, малкана ошол 8-7 уйга жараша эле экен. Бар жогу таза, ичине кирбейм, себеп ичи ылай экен. Доилкалары бар экен, туугандар. Кыскасы, үйдүн ичинде суу бар. Бул айылда мектеп бар. Жумуш боюнча жумуш жок, сөзсүз кыргыз жаранын алса, ошол мурун мен айтып келгендей, банясы бар экен. Мурун айтып келгендей, жумуш официал турунда иштеш керек. Россияда жашаш үчүн официал турунда бир жерде иштеш керек. Россия жарандыгы бар адамдар алса утат, эркин келип жашап кетсе, жашашка банясы бар. Мынакей баня, билбейм, банясы ичинен көрүнбөйт, туугандар. Ушул үйдүн артында моундай бош жерлери бар экен. Булар көбүнчө ар кандай керек эмес буюмдарын коет экен. Мындай айтканда, мындай тракторум бар дейт, трактор кошунаныкы дейт, бирок. Кошунаныкы болсо, бияктан эме кылат. Могу жерде дагы сарайлар бар экен. Мынакей, туугандар, сарайлар. Бул жакта дагы сегиз бука байлайм дейт. Букасы азыр жок, чөптөр чыгып коюптур. Өзү көчүп кетем дейт, туугандар. Мынакей, могу жерлер полный ушул адамга караштуу экен. Мындай айтканда, ушул адамга караштуу экен, туугандар. Эгерде сиздерге ушул үй кызыктуу болсо, чалгыла. 470 000гө берет. Көргүлө, достор, үй таза, жакшы, кирип жаша, эч нерсе кылбайсың. Печкасы жаңы экен, кирип жаша деп атат, туугандар. Могу жерге малдарын кое берет экен. Мынакей, мына жерде малдарын кое берет экен. Ошол, туугандар, чалгыла. Алуучулар болсо, жардам берем. Алыстан туруп алсаңыздар да болот, өзүңүздөр келип алсаңыздар да болот. Толугу менен кызматка даярмын, туугандар. Мына, күчүктүн жагы өчкөн жок. Ошол, туугандар, саламатта болуңуздар. Эгерде мен Ютубтан видеомду көрүп атасыңар, туугандар, дагы бир нерсе: көрүп атып, мейли, лайк баспагыла, бирок группаларга жиберип тургула. Группаларга өзүңүздөр көргөндөн кийин башка бирөөлөргө дагы. Силер ар бир адам көргөндүн, ар бир көргөн адам, орто 5000 адам көрөт экен. 5000 адам көргөн адам ар бирөөсү группаларга жиберип койсо, өздөрүнүн айылдаш группасына, достор группасына, классташ группасына, мен өтө ыраазы болом. Себеп көрөм дегендер да аябай көп, бирок кээ биркилер билбейт. Ошондуктан сиздер дагы Кудайдын ыраазычылыгы менен ошол нерсени жөнөтүп койгула, туугандар. Видеону ссылкасын жөнөтүп коюшту билесиздер да, ошентип жөнөтүп койгула, сураныч сиздерден. Алар дагы көрүшсүн, көрбөгөндөр. Саламатта болуңуздар, туугандар, рахмат. Анан лайк басканга дагы унутпагыла. Канча көп бассаңыздар, видеону көрүп туруп анан баскыла. Көрбөй туруп бассаңар, ал эсепке кирбейт. Ошол, туугандар, гаражы бар экен, түнүкү менен толугу менен капталган гаражы бар экен дагы, ошону айта кетейин. Макул, достор, саламатта болуңуздар дагы, көрүшкүнчө.